Биздеги эң пайдалуу кашалар. Ким туура тамактанып, арыктап аткан болсо, мен өткөндө кашасын алгам, аябай эң полезный нерселер кошулуптур да. Мен ал нерселерди супермаркеттерден издеп жүргөнмүн. Мына, семена льна, бул иммунитетти көтөрөт, организмди тазалайт, эң керектүү эме да. Аны мындай өзүн жей албайбыз да, аябай неприятный. А бул тыква менен бамбуковая клетчатка эң сонун, пайдалуу. Мындай биз пайдалуу нерсенин баардыгын алып жебейбиз, а бизге компания даяр кылып берип атат. Бул үч порция болот экен. Мисалы үчүн, 3 күнгө обедке бирден жесек, сонун болот. Туура тамактануу. Эгерде биз кафеден туура тамактана турган болсок же үйдөн туура тамактана турган продукцияларды алып жасай турган болсок деле, ошол эле андан дагы көбүрөөк акча кетип калат. А муну алып койсок, жанагындай убактарда шашылыш болгондо же болбосо ким весин контроль кылып, арыктап аткан болсо, сөзсүз түрдө керек. Бул бизде дагы второй бар экен, бул чечевица экен. Анан дагы бир эмени заказ кылганмын, крем суп экен бул дагы. Анан дагы бир эмесин заказ кылдым эле, второе блюдо. Бул прям с бамбуковой клетчаткой, тоже чечевичный суп экен. Кыздар аябай макташты жегенде, ошого заказ кылдым.